الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, адатка айланган ар экинчи күнү, жуманын ар экинчи күнүндө аялдардын укугу канткенде сакталат деген сабагыбызды өтөбүз. Өткөндө биз башында алгачкы сабактарыбызды аял затына жылмаюу, анын укугу сактала турган биринчи эрежеде. Аял затынын оозуна жада калса тамак салуу, анын кийимин кийгизүү, кийимин оңгоруп коюу жана башка ушул сыяктуу мисалдарды келтирип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин далил келтиргенбиз. Айтып коюу же айтканды угуп коюп отура берүү ал аябай жеңил нерсе. Айткан нерсе менен айтылган нерсени уккандан кийин аны менен жашоо керек. Намаз окуп коюу ал көпчүлүктүн колунан келе турган нерсе. Ачыгын айтканда, бирөөгө жагыныш үчүн намаз окуйт. Бирөөнүн көзүнө көрүнүш үчүн намаз окушу мүмкүн. Бирөөнүн башына түйшүк иш түшкөндө Кудайга жалынып, түйшүктөн чыгып кетиш үчүн намаз окушу мүмкүн. Бирок инсан окуп аткан намазы менен жашап кетиши кыйын. Орозо тутуп коюу көпчүлүктүн колунан келет. Жетексинен коркуп, же уялып, же жанындагы достордон, курбуларынан санаалаш досторунан уялып, намыстан орозо тутушу мүмкүн. Бирок ошол туткан бир айлык ыйык Рамазан айдын орозосу менен жашап кетиш кыйын. Хажга баруу көпчүлүктүн колунан келе бериши мүмкүн, Аллах насип кылса. Бирок хаждан келгенден кийин хаж ибадаты менен жашап кетүү аябай татаал. Куд ошол сыяктуу мен айтып аткан аялдардын укугу сактала турган 20 же 40 эрежени айтуу жана айтканды угуп коюу оңой отуруп 5 мүнөт убакытты көрөт. Бирок аны жүзөгө ашырып, аны менен жашап кетүү татаалыраак. Өткөндөгү аптада жылмаюу жана аялдын оозуна анын көңүн көтөрүү максатта жада калса, бир тиштем нан, бир кашык тамак салып коюу же бир уртам суу ичирип коюу бул аялдын укугун көтөрмөлөө деп өткөнбүз. Үчүнчүсү мулатафату заужа бишурби мин су'риха. Мулатафату заужа бишурби мин су'риха. Аялынын кешигин ичүү менен аны эркелетип көңүлүн көтөрүү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө Hazrat Aisha энебиз риваят кылат. Ан Аиша радhiyallahu ta'ala anha قالت كنت أشرب وأنا حائض ثم أناوله النبي صلى الله عليه وسلم فيضع فاه على موضع فيه فيشرب. Мен тамак ичип отурган пайгамбарыбыз менин маңдайымда отурду эле, мени тиктеп. Экөөбүз чай ичип отурганбыз деп атат Айша энебиз. Мен тамак ичип атам, пайгамбар да тамак ичип атат. Экөөбүз бирле тамакты ичип атабыз. Бирок мен тамак ичип жаткан учурумда мен хайыз элем, менструация экен. Хайызда болчумун. Пайгамбар мени суктанып тиктеп калды. Ичесизби, я Расулалла? Ичесизби? Менин кешигимде. Десем пайгамбар, ичпегендечи. Ичем эгер берсең. Деди пайгамбар мага карап суктанып. Мен пайгамбарга, анда алыңыз дедим да сунсам, пайгамбар мен берген идишти эки колдоп кармады дагы, акырын сол колу менен айландырып туруп,
так менин оозум тийген идиштин тийген жерин өзүнө каратты да анан ошол жерге оозун тийгизип анан ичти. Карагыла, пайгамбардын жубайына болгон жылуу мамилесин, анын көңүлүн көтөрүп аткан деп мен бир жерде ошентип сабак өтүп атсам, так маңдайымда отурган бирөө мени тиктеп отурган экен момунтип. Анда мен турлай кылган экенмин деди. Машалла, машалла. Сиз билет экенсиз бул хадисти десем, жок, мен билбейт элем го, бирок туура кылыпмын деди. Айга кой, кантип десем, бир күн мен чөп ооруп атат элем деди. Чөбөрөк мезгил эди, күнү ысык, бакта, аябай тердеп, кыйналдым, чаңкап суусадым дагы, анан кийин үй алысыраак эле аялымдын атын чакырып, суу алып келчи деп кыйкырдым. Ал куду менен сууну сатып алгансып, бир чыныга акырын мелт калтырып, мага жакында бир 2-3 метр калганда акырын уртап койду. Түй атаң өлтүрдү дедим ичимден дейт. Өлтүрдүң дедим дейт ичимден. Бирок ичимден айттым дейт аны. Ичеспи алып келгенден кийин Бисмиллахир-рахманир-рахим. Таваккал алаллах. Таваккал кылма, якла, өзүң сакта деп ичип койдум дейт. Я Кудай, эми өзүң сактап я. Эмнеге анттың десем дейт, аялым ичип койду да дейт. Кара, ушунчалык бар. Аялынын кешигин уу кошулган катары кабыл алат экен да. Аялынын кешигин уу кошулган катары. Айшенебиз айтып жатат. Мен хайз учурунда, этеккир келип аткан учурда пайгамбар менен маңдай тескей бир дасторконун айланасында тамак ичип отуруп, пайгамбарда ал тамак бар. Болгону менин көңүлүмдү көтөрүш үчүн суктанып тигилип тургандан ичеспи дей калсам, пайгамбар ичпегенде, берсең ичмекмин деди. Мен суна калсам, пайгамбар алдыдагы менин эриндерим, менин оозум идишке тийген жерин өзүнө каратып, так ошол жерден ичип атат да. Wa ata'arraqu al-'araq wa ana ashrab thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fayad'u fahu ala mawdi'i fihi fayashrab. Rawahu Muslim. İmam Muslim rivayet kılıp atat. Ayşenemiz da kullandı. Dağı bir jolu Rasulullah menen dastorkon aylanasında çay içip oturabız tamaktan. Hayız men anda dağı deydi. Gün aптапты ысык, ter, çekemden ter damçılap, men idişti kötörgönümde çekemdegi bir tamçı tıp dep idişke tamçılap kaldı. Peygambardı karasam meni tigilip karap turuptur. İçespi desem peygambar, bersem gana içmekmin dedi. Bersem tak bayağı günküdöy kılıp menin idişke erinderim tiygen jerde özüne aylandırıp durup anan tak oşol жерден içti. Bizge girdi. İçes bizi. Özgü çık koyar. Demek bizde bürünün keşigin jesen anı menen tişteşip kalasın degen jaman makal var. Ayalındı çekesinden, betinen, oğuzdan öpkönüngdü jakşı anan keyin idişke kelgende jaman bolup kalabı. Al halal. Jada kalsa hayz körgön uçurumda dağı Peygamber men içip жатқан idiştegi tamaktan jirkenbey iççü. Allah Kur'an'da Bakara suresinde estağfirullah yes'elûneke anil mahîd kul huve eda fa'tazilun nisa. Sadakallahul azim. Muhammed, senden adamlar ayaldardın etek kiri jönünde surap kalışadı. Жооп бер аларга. Ал кирдикте. Ал алардын кирдиги. Fa'tazilun nisa болгону төшөк маселесиндеги жыныстык катнашууну ажыратып тургула. Андан башканын бүт бардыгы дурус. Былтыркы розодон мага бирөө ифтарга чукул ушунчалык энтигип шашылып чалды. Устаз, сурасам болобу деп шашылды. Болот окуй болот. Эмне болду десем, энтигип калыптыр. Жумуштан шашылып келсем аялым тамак кылып коюптур деди. Ой, окуй, ифтарын жакшы экен десем, жок, ал хайыз болчу деди. Ой, иче бер ал таптаза. Көрдүңөрбү? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам качан Маккадан Мадинага хижрат кылып келгенде, мадиналыктарда бир адат бар эле. Аялдары
хайыз көрсө тамак ашын, идиш аягын, кийим кечесин, жада калса жатак бөлмөсүндө бөлөк кылып койчу. Силер балитсиңер деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сен аны менен мамиледе болбо, калган бүт бардыгын баары сен үчүн дурус. Шариат уруксат берет. Ал тамак жасай алат. Ал сиздин кириңизди жуя алат. Сиздин кийимиңизди үтүктөй алат ал. Сизге төшөк сала алат, сиздин үйүңүздү шыпыра алат. Сизге тамак жасап бере алат. Сиз анын кашыгын оозуна өзүңүздүн жеп жаткан кашыңыз менен тамак оозуна бисмилла деп салып туруп, кайра ошол эле кашык менен тамак жей аласыз, ал хайыз көрүп жатканда дагы. Түй атаң сен болбой калган элең деп туруп кашты алмаштырып же жууп келип эмес. Пайгамбар Айша энебиз хайыз учурунда анын эриндери тийген жерден чай ичип тамак ичип жаткандан кийин биз кимбиз? Мулафату заужа бишурби мин су'риха. Аялынын кешигинен ууртап жеп болсо дагы аны эркелетип көңүлүн көтөрүү. Бүгүн бир ошондой кылып ошо менен жашап бир эснодар кыла. Жебей отура бергиле барып, тигилип. Не болгон сага десе? Кашыгын берип турасыңбы деп көргүлөчү бир. Чочуп кетсин. Сага не болгон? Десин бир. Жо берип турсаң. Берип турсаң. Аябай сагын берип турсаң деп туруп алып туруп анан ошо менен сузуп жеп туруп, кайра бергилечилер, кешиңер жейби экен ошол. Мен ошондой хадисти угуп келдим. Бул эч кандай балет эмес экен. Муну менен жашаш керек. Угуп коюп айтып коюу оңой. Бул аялдын укугун көтөрө турган, укугун сактай турган, анын көңүлүн жубатып көңүлүн көтөрө турган 40 шарттын 3-үнчүсү ушул. 4-үнчүсү. Ан Айша радhiyallahu anha. 4-үнчүсү эмне? Al-ittикау fi hijriha. Аялдын кучагына сөйөнүп отуруу. Аялдын кучагына сөйөнүп отуруу. Ойго кой. Динде ушундай барбы деши мүмкүн бирөө. Анда аялды эмне калдың динде жок болсо? Al-ittикау fi hijriha. Аялдын кучагына сөйөнүп отуруу. Ана Айша радhiyallahu anha дагы Айша энебиз риwayat кылат. كان النبي صلى الله عليه وسلم يتكئ علي وأنا حائض فيقرأ القرآن متفق عليه. Hiç kim talaş albayt bu hadiste. Bu muttefakun aleyh. Ayşe ne özeytad. Men hayız uçurumda Peygamber mağa söyönüp anan arkanca söyönüp alıp Kur'an okup berçu mağa deydi. Mukam үнү менен пайгамбарыма Куран окуп берчү. Мен угуу менен ушунчалык рахаттан желем. Мында эмне болуп атат? Дагы ошол хайыздын тегерегинде. Аял хайыз учурунда тыюу салынган нерселер бар. Алар хажга барып калса, хайыз болуп кала турган болсо, Каабага кирип таваф кыла албайт. Каабага кире албайт. Бул жерде мечитке кире албайт. Намаз окуй албайт. Орозо тута албайт. Куран кармай албайт. Куранды шырылдатып окуй албайт. Бирок аят кылып бөлөк кылып окуса болот. Күйөөсү менен жыныстык катнашка бара албайт. Ушул гана. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп айталат. Сизге бисмиллахир-рахманир-рахим деп тамак жасап берет. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп эшикке кирет. Үйгө кирет, бисмиллах деп шыпырат үйдү, тазалайт, жуат жана башка. Субханаллах, алхамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар деп тасбих айталат. Фатиханы аят менен бөлүп окуй алат. Алхамдулиллахи раббил аламин. Токтоп, бир аздан кийин ар-рахманир-рахим. Токтоп, бир аздан кийин аят менен шырылдатып окуп кете албайт. Ушул нерселерге гана тыюу салынган. Ал эми пайгамбар уруксат берген нерсенин бүт бардыгы ал Кур'анда жана хадисте каралган. Пайгамбар өзү Айша энебиз айтып жаткандай,
kana nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem yetteki alayya, Peygamber maga söyönüp oturçu ve ana haid, men etekkir bolgon uçurumda dele feyakra'ul Kur'an, maga Kur'an okup berçü dep atады. Etekkir көргөн аялга söyönüp alıp, аны менен кечке мисалы базарда жүрүп, мечитке кирип, бул жерде айтылган баяндарды ага söyönүп айтып берип, ага söyönүп алып, дин өкүмдөрү жана китептерди ачып алып окуп отуруу өзүнчө эле бир башка нерсе. 21-кылымдын заманбап илимпоздору изилдеп чыгыптыр. Жетимдер үйүндө 100 баланын 99'u грип болот экен, бирөөсү грип болбойт экен. Текшерип келсе, баардыгы организм, клеткалар ушул эле балардыкындай экен. Аябай катуу текшерип жүрүп, акыры камерадан эмне кылат экен десе, күнүгө чыгып кетип баратканда акыркы тарбиячы ошол баланын башын сылап, чекесинен жыттап, көөнүн көтөрүп, мен сага келем эртең деп аябай кубанып кеткендиги үчүн ал грип болбойт экен. Эркек өзүнүн аялына сөйөнүп алып, өкөө кеңешип отургандагы чечилген маселе шариятта дагы, заманбап илимпоздордун изилдөөсү менен дагы экөө кайчы пикирде болбой, бир пикирге келип чечилген маселе аябай берекелүү болот экен. Экөө араздашып отуруп, кайчы пикирге келип чече албай, сүйлөшө албай жасап койгон иши эч качан ийгиликтүү болбойт экен. Ошондуктан динде, ибадатта, жашоодо бир пикирге келиш үчүн сейрек эмес, бат-баттан аялына сөйөнүп отуруу, ал пайгамбар сүннет деп билгиле. Ал сизге сөйөнсүн, сиз ага сөйөнүң. Ал кандай абалда болбосун, мейли сөйөнүп ал. Бул жерде фаякраул Кур'ан деген пайгамбар, демек арканча сөйөнүп алганы бир аз жамбаштап калгандай дегенди түшүнүп атат. Демек кыйла кыйгаштаган абалда деле Кур'ан окуса болоорунан кабар берип атат. Мен кыйгаштап калдым, мунага сөйөнүп алган турбаймын Кур'ан окуп атканда деп аны макрух катары ойлобогула. Аял хайыз көрсө деле баары бир таптаза боюнча. Бүгүн бир барып тамак ичпей, кашыгын сурап, ошонун ичкен чынысына чай куюп ичип, анан бүткөндөн жанына барып бир сөйөнгүлө чыне дейт экен. Жылчары дебесе эле Кудай сактасын. Бирок абайлап сөйөнгүлө да. Садака Расулуллах. Амин. Аллахумма иннека афуун карим, тухиббул афва фа'фу анна, я рахим, ва бирахматика я архамар рахим. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум.